Башкы демирчү Аманат Сити курулуш компаниясы. Амансыздар бардактуу спорт сүйүүчүлөрү, ТМЖ телеканалынын эфиринде Sport Life көрсөтүүсү Ош футзал лигасынын плей-офф баскычына сиздер менен чакан саресеп салабыз. Экранга жакын жайгашыңыздар. Ош футзал лигасынын көз ачып жумганча плей-офф баскычына да жетип келдик. Бир ай убакыт аралыгында командалар мыкты оюндарды көрсөтө алышты. Кээ бири өзүнө жетишерлүү упайды топтоп дал ушул плей-офф баскычка чейин келе алса, кээ бири турнир менен кошай чыккандар да болду. А жана Б тайпаларынан экинчи жана үчүнчү орундарды алган командалар тагыраагы Ошмо, Эрдент, Бакайфонд жана Шавкат командалары жарым финалга жолдомо алуу үчүн күрөшөт. Биринчи беттеш Ошмо жана Эрдент командалары ортосунда өттү. Ошмо командасынын оюнчулары эмнегедир Эрдент командасынын башында анчейин тоготпой койдубу? Айтор оюндун биринчи бөлүгүн атаандаштарына утулуп калды деп дагы айтууга болот. Себеби Эрдент командасы 2 эсеп айырмачылыгы менен жеңишке карай бараткан. Бирок деген экинчи бөлүктө Ошмо командасынын маштыруучусу оюнчуларына мыкты тактиканы өзгөртүп бергендей. Анткени экинчи таймда Ошмонун оюну 100%га өзгөрүлүп, атаандашынан эсептен ууп кетти. Оюндун экинчи бөлүгү тең чыгуу менен аяктаган. Демек, жарым финалга өтүү үчүн командалар пенальти тебиши керек болот. Пенальтиден ооматы келбеген Эрдент командасы бул турнирден кош айтышуудан башка аргасы жок. Ошмо командасы жарым финалга жолдомо ала алды. Плей-офф оюндарынын экинчи беттеши Шавкат жана Бакайфонд командалары ортосунда өттү. Чындыгында күйөрмандарда аябагандай катуу тирешүү болот деп күткөн. Бирок курамында Өзбекстан футзалынын алдыңкы жылдыз оюнчулары бар. Шавкат командасы Бакайфонд командасынын оюнда үстөмдүк кылып турушту. Дал ушул оюндун эң кооз голдорун, эң мыкты комбинациялары сиздер менен чогуу байкайлы. Экранга жакын келиңиздер. Ушинтип жарым финалга болгон жолдомону Шавкат жана Ошмо командалары ала алышты. Алар да болсо өз тайпаларынан биринчи орундарды ээлеп чыккан Аква жана 3-7 командалары күтүп турат. Келерки шейшемби күнү Шавкат спорт комплексинде Ош футзал лигасынын жарым финал оюндарында жолукканча сак саламатта болуңуздар. Сиздер менен мен Улукбек Салиев болдум. Ар бейшемби күнү Sport Life көрсөтүүсүнүн берүүлөрүн өткөрүп жибербеңиздер.